إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Аллах субханала таала баардык адамзатты, ар бир адамды ата энеси аркылуу бул дүйнөгө алып келип, бул дүйнөдө жаратып койду. Демек, ата эненин бул дүйнөдөгү орду өтө чоң. Ошондуктан Аллах субханала таала өзүнүн китебинде жана Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн осуяттарында, хадистеринде көптөгөн хадистерди калтырып кеткен ата энени сыйлоо тууралуу, ата эненин кадыр баркы тууралуу. Ата энени сыйлоо бул исламдагы эң жакшы, эң чоң ибадаттардын бири. Ата энени жакшы карап, ага жакшы мамиле кылуу бул диндеги чоң милдеттердин бири. Ар бир адамдын, эркек болобу, аял болобу, кары болобу, жаш болобу, ата энесине урмат сый көрсөтүүсү парыз, важип болуп саналат. Ошондуктан Аллах субханала таала ата эненин ордун, ата эненин кадыр баркын баса белгилеп, Куранда көп аяттарды эскерип кеткен. Албетте, ата эне ар бир адамдын бул жашоого келишине чоң себепкер. Ата энесиз эч ким бул дүйнөдө жаралган эмес, бир гана Адам алейхисаламдан башка жана Иса алейхисаламдан башка. Иса алейхисалам энеден туулду, атасыз жаралды, бул Алла Тааланын кудурети менен. Калган баардык адамзаттын баары ата эне аркылуу бул дүйнөгө келген. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир туугандар, ата энени сыйлап, ата энеге урмат көрсөтүү, ата энени кадырлап, жакшылап аларга мамиле кылуу бул баарыбыздын мойнубуздагы милдет. Ошондуктан Алла Таала, мына азыркы аяттарды окуйбуз, ошол аяттарда байкасак, ата эненин баркын Аллах субхана таала аябай көтөрмөлөгөн. Мына Ниса сүрөсүндө келгенде Алла Таала айтып атат: Алла Таала баардык инсандарга, мусулмандарга кайрылып атат: Алла Тааланын өзүнө гана сыйынгыла, ага эч бир нерсени шерик кошпогула. Жана эмне? Жана ошондой эле ата энеңерге жакшы мамиле кылгыла. Мына бул жерден байкасаңыздар, Аллах субханала таала өзүнүн акысы менен ата эненин акысын жанаша алып келип атат. Өзүнүн акысынан кийин эле дароо ата эненин акысын айтып атат. Бул эмнени билдирет? Бул демек, ата эненин орду исламда чоң экенин билдирет. Ошондуктан Аллах субханала таала өзүнүн акысы менен жанаша алып келип атат: Алла Таалага шерик кошпой сыйынгыла жана ата энеге жакшы эле мамиле кылып, кадыр барк, урмат сый көрсөткүлө деп Алла Таала буйруп атат. Демек, бул Алла Тааланын буйругу. Буйрукту ар бир мусулман аткарыш керек, ар бир мусулмандын милдети. Жана ошондой эле Аллах субхана таала башка аятта айтып атат: Пайгамбарыбызга кайрылып, мына сенин Роббиң буйрук кылды. Эмнеге буйрук кылды? Алла Тааланын жалгыз өзүнө гана сыйынууңарды буйрук кылды жана ата энеңерге жакшылык кылууну дагы буйрук кылды деп Алла Таала айтып кетти. Мына көрдүңүздөр, буга окшогон аяттар көп. Алла Таала ата энеге жакшы мамиле кылууну буйруган аяттар өтө көп. Айрыкча ата эне алдан күчтөн тайып, жашы өтүп, карып калган кезде ата энеге жакшы мамиле кылуу, аларды карап багуу бул өтө чоң милдеттердин бири. Ошондуктан Аллах субхана таала бул маселени да баса белгилеп айтып кеткен. Мына ошо жогорку жана жогорудагы айткан аяттын уландысында деп айткандан кийин Алла Таала эмне деп айтып атат? إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Алла Таала айтып атат мындай деп: мына ата энеңерге жакшы мамиле кылып, сый көрсөткүлө дегенден кийин айтып атат: ошо ата энеңердин бирөөсү же экөө тең силердин алдыңарда, силердин жаныңарда туруп, карыган куракка, карыган жашка келип калышканда эмне кылгыла дейт? Аларга уф деп сөз айтпагын деп атат, уф деп үн чыгарбагын деп атат. Уф деген сөзгө эмнени келет? Мына адам баласы жактырбай, ата энесинин сөзүн жактырбай, оф деп айтабы, уф деп айтабы же бир нерсе сүйлөсө, эй деп коебу. Ушул кандай жаман, жактырбаган сөз болгон болсо, ошону дагы айтпагыла деп атат. Дагы ошонун тафсирлеринде келет, уф деп жана адам баласына жагымсыз. Жыттар келгенде өф деп коет го, мына ошондоп да айтпагыла деген. Айрыкча адам баласы ата энеси карып, жаштары улгайган кезде, билебиз, ата эне адам баласынан жагымсыз жыттар чыгат же болбосо кээ бир адамдар заарасын, заңын кармай албай калат. Анан ошондон жагымсыз жыттар чыгып калат кийимдерине жугуп. Мына ошол кезде деп, өф деп айтпагыла деп атат, жиркенбегиле. Ошо ата энеден жагымсыз жыттар чыкса, андан жиркенбегиле деп Алла Таала буйруп атат. Бул мына ушу тафсирлердин бири, салафтар айтып кеткен тафсирлердин бири. Жана ошондой эле жалпы ата энени жактырбаган сөздүн кандай түрү болбосун, ошону айтпаш керек. Бул жерде жаман сөз айтып сөккөндү кое туралы, бул жерде жөн гана ошо айтып аткан сөздөрүн жактырбастан эмне деп коеюн, мына оф деп айтабызбы же уф деп айтабызбы, эй деп айтабызбы, коюңузчу деп айтабызбы, ушунун баары тең эмне болбойт деп Аллах Субхана Таала кайтарып атат. Жана Алла Таала эмне деп айтып атат? Жана ата энеңерди какпагыла, аларга жаман жооп кайтарбагыла. Эгерде бир нерсени сураган болсо, катуу сүйлөбөгүлө деп атат. Жана ушул кагуунун ичинде кол шилтеген да келет. Ата энеси бир нерсени айтып буйруган болсо же бир туура эмес сүйлөп алган болсо, сеники туура эмес деп колду шилтеп коюу дагы, мына бул дагы ушуга кирет. Колду шилтебеш керек, дене мүчө менен жактырбай атканды билдирбеш керек. Мына ушунун баары тең Аллах Субхана Таала аларды какпагыла деген сөздүн ичине кирет. Аларды кайтарбагыла, сөздөрүн уккула, кандай суроо берсе, сөз сүйлөгөн болсо, ошону жакшы кабыл алгыла деп Аллах Субхана Таала буйруп атат. Жана ошондой эле эмне деп атат Алла Таала? Жана ата энеңерге жумшак сөз айткыла, жеңил сөз айткыла, урмат кыла турган сөздү айткыла деп атат. Катуу сөз айтпагыла. Мунун мааниси катуу сөздөн тыйып атат. Катуу сөз айтпагыла, жаман сөз айтпагыла. Ошонун тескериси болгон, катуунун, жамандын тескериси болгон жумшак, жылуу сөз айткыла деп Аллах Субхана буйруп атат. Жана ошондой эле жана ата энеңерге кичипейил болуп, кичипейилдиктин канатын жайып, мээримдүүлүк көрсөткүлө деп атат. Демек, биз эмне кылышыбыз керек? Ата энеге мээримдүүлүк, кичипейилдик канаттарыбызды жайышыбыз керек, аларга мээримибизди төгүшүбүз керек, төгүп, мээримдүүлүк менен мамиле кылышыбыз керек аларга. Жана ошондой эле эмне кылыш керек? Жана Алла Таалага дуба кылгыла: о Роббим, ошо ата энемди ырайым кыл, атам менен энемди. Ошол ата энем мени кичинекей кезимде кандай мага ырайымдарын төгүп, мени ырайым кылып, кандай мени чоңойтуп, тарбиялап, мага мээримдөрүн төгүшкөн болсо, ошондой кылып, о Роббим, аларга да сен мээримиңди төк деп Алла Таалага дуба кылгыла деп мына Аллах Таала Куранда айтып атат. Мына көрдүңүздөрбү, Аллах Субхана Тааланын улук аяттары кандай сөздөрдү алып келди. Муну жүрөгүндө бир кыпындай ыйманы бар адам укканда эле жүрөгү катуу таасирленип кабыл ала турган аяттар. Мына ата энеге кандай мамиле кылышты майда чүйдөсүнөн бери так, ачык айкын Аллах Субхана Таала бизге айтып түшүндүрүп кетти. Ошондуктан, урматтуу мусулман бүт туугандар, ата эненин кадыр баркын билели, ата энелерди урматтайлы, ата энени сыйлайлы. Бул жашоодогу эң чоң ибадаттардын бири. Ошондуктан Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат өзүнүн ыйык хадисинде, Муслимде келген хадисте дейт: адам баласы дейт, бир адам баласы дейт, мурду менен жер сүзүп калсын, мурду менен жер сүзүп калсын, мурду менен жер сүзүп калсын деп, мындайча кор болуп калсын деп Пайгамбар саллаллаху алейhi үч жолу кайталады. Ошондо сахабалар сурашты да, кандай адам деп турганда, ал айтты: ошо ата энесин тирүү көрүп, бирөөсү болобу же экөөнү тең көрөбү, анан ошол ата энесин баягы тирүү жашоосунда көрүп, айрыкча каарыган кезинде ошол нерсеге жетип, анан ошол ата энеси ошол баласынын бейишке киришине себеп боло албай калган болсо, ошол бала эмне, мурду менен жер сүзүп калсын деп атат. Мындайча айтканда, ошол бала ата энесин көрүп, ата энесинин жашоосуна күбө болуп, ошо ата энесине кызмат кыла албай, ата энесине жакшы мамиле кылбай, бейишке кирбей калган болсо, анда эмне, мурду менен жер сүзсүн деп атат. Бул кандай деген кордук? Адам баласы ата энесин көрүп туруп, ошо ата энесине кызмат кыла албай, бейиштен кур калган, бул өтө чоң жоготуу, өтө чоң бир адашуу. Ошондуктан биз сак болушубуз керек. Жана ошондой эле мына Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан Абдуллах ибн Масуд деген сахаба сурайт. Бул Бухари, Муслимде келген хадис. Пайгамбарыбыздан мындай деп сурайт: о Алланын элчиси, амалдардын, жакшы амалдардын эң жакшысы кайсы дегенде, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жооп берди: намаздарды өз убагында окуу деп. Андан кийин сурады Ибн Масуд: андан кийин кайсы жакшы амал дегенде, бул ата энеге жакшылык кылуу деп жооп берди. Мына көрдүңүздөрбү, мына намаз бул исламдагы эң чоң ибадаттардын бири, ла илаха иллаллах келимесинен кийинки эле. Мына ошондон кийин эле дароо бул намаздан кийинки жакшы иш, жакшы ибадат бул ата энеге жакшы мамиле көрсөтүү деп айтып кетти. Жана ошондой эле Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сахабасы Абу Хурайра аттуу сахаба риваят кылат: бир адам келип Пайгамбарыбыздан сурайт: менин ушул жакшы мамилеме татыктуу адам ким деп Пайгамбарыбыздан сураганда, Пайгамбарыбыз жооп берди: энең деп жооп берди. Андан кийин сурады: «Андан кийин ким энем?» Дегенде пайгамбарыбыз: «Дагы энең», — деп жооп берди экинчи жолу. Андан кийин ким деп сураганда, үчүнчү жолу пайгамбарыбыз: «Дагы энең», — деп үч жолу жооп берди. Андан кийин ким деген, төртүнчүсү: «Атаң», — деп айтты. Мына, көрдүңүздөрбү, мына жашоодогу эң сыйга татыктуу болгон адамдардын алгачкылары, биринчи орунда тургандар — бул ата эне. Ошолорго биз жакшы сый көрсөтүшүбүз керек, айрыкча энеге жакшы сый көрсөтүшүбүз керек. Көрдүңүздөрбү, бул хадисте эненин даражасын үч даражага көтөрдү. Анткени билебиз, эне деген түйшүктүү, бала багууда, баланы тарбиялоодо көптөгөн түйшүктөрдү, көптөгөн кыйынчылыктарды тартат. Албетте, атанын дагы орду чоң жана жогоруда аятта, хадисте айтып кеттик, бирок эненики атаныкына караганда салыштырмалуу жогору турат. Ошол себептен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эненин даражасын үч жолу көтөрдү. Бул белгилүү нерсе, анткени баланы 9 ай курсагына көтөргөн, кыйналып, кысталып, андан кийин ошону төрөгөн, кыйналып төрөгөн дагы эне, андан кийин эмизип 2 жылга чейин, андан кийин эмизгенден кийин аны тарбиялап, өзүнө өзү тың болгонго чейин, кийим кечегин жууп берип, тамагын даярдап, ошентип эрезеге жетип, азамат болгонго чейин, кызбы же болобу, эркек бала болобу, ушунун баарын тарбиялап, баягы кыйынчылык тарткан эне көбүнчө. Ата дагы аралашат бул нерсе, бирок эненин орду өтө чоң. Мына ошондуктан Аллах субхана таала ушуну дагы белгилеп, өзүнүн Курандагы аяттарда айтып кеткен мындай деп: «Биз адам баласына ата энеңе урмат сый көрсөт деп буйрук кылдык». Дейт, ошол инсанды дейт, ар бир инсанды энеси көтөргөн дейт курсагына. Вахнан ала вахн, алсырагандын үстүндө алсырап, кыйналгандын үстүнө кыйналып, ошо энеси ошол инсанды, ар бир адам баласын көтөргөн деп атат. Көрдүңүздөрбү? Жана ошол эне ошол баласын 2 жыл эмизген, ошо 2 жылдан кийин гана эмчектен чыгарган. Мына ушундай болгон ата энеңерге, энеңерге жакшы мамиле кылгыла деп Алла Таала ар бир инсанга буйруп атат. Мына, эненин кандай кыйналганын Алла Таала бул жерде сыпаттап кетти: вахнан ала вахн, алсырагандын үстүндө алсырап, кыйналгандын үстүндө кыйналып, ошону көтөргөн курсагына ошол бала. Жана 2 жыл эмизген, анан ошондон кийин гана эмчектен чыккан ал бала. Андан кийин Алла Таала эмне деп айтып атат? Анушкирли, о инсан, мага шүгүр келтиргин, ошо ушундай ата энени сага берип, ата энени жаратып, ата энеңерден силерди чыгарып, ушундай кылып койгон үчүн мага шүгүр кылгыла деп атат Алла Таала. Жана өзүңдүн ата энеңе шүгүр кыл, ошого рахматтарыңды айт. Илайял масир, баарыңар мага кайтасыңар деп Алла Таала бул Куранда мына ачык айтып атат. Көрдүңүздөрбү, урматтуу мусулман бир туугандар, Аллах субхана таала атанын жана эненин түйшүгүн, кыйынчылыгын кандай сыпаттап кетти. Ошондуктан ата энелерибизге катуу сөз айтпай, жакшы, жумшак, назик мамиле кылып, көздүн карегинде ата энебизди сактайлы. Ата энебиз аркылуу бейишке киргенге аракет кылалы, анткени ата эне — бул бейиштин чоң эшиги. Бул ар бир көбүнчө эле адамдын алдында даяр болуп турган бейиштин чоң амалы. Ошону ар бир адам жакшы пайдаланып, колдон чыгарбай, ушул аркылуу бейишке кирип калышыбыз керек. Биз дагы ата эне болобуз. Ар бир эркек болобу, кыз болобу, ал ар бир эркек ата болот, ар бир кыз эне болот. Биз кандай ата энеге мамиле кылган болсок, ошол нерсенин үзүрүн биз өзүбүз ата эне болгондо көрөбүз. Жакшы мамиле кылсак, жакшы мамилени көрөбүз, жаман мамиле кылсак, Алла Таала кааласа, бизге ошондой жаман мамилени берип коет. Бул дүйнөдө бербесе да, акыретте катуу азаптайт бизди, ата энебизге туура эмес мамиле кылгандыгыбыз үчүн. Бул жерде ата эненин айырмасы жок, кандай ата эне болсо дагы, мейли ал ата эне кафыр болобу, мусулман болобу, эч айырмалабастан жакшы мамиле кылышыбыз керек. Мусулман эмес ата эне болсо дагы. Албетте, мусулман ата эненин даражасы жогору, исламдагы акысы бар жана ата энелик акысы бар. А мусулман эмес ата эненин болсо, ата энелик акысы бар. Муну дагы Аллах субхана таала баяндап кеткен. Бул ушу динде эмес ата эне болсо дагы, ага кызмат кылууну буйрук кылып кеткен. Мисалы, кээ бир адамдар баягы сурап калышы ыктымал: эгерде ата энем туура эмес ишке буйруган болсо, күнөө ишке буйруган болсо, ошону мен ата энемди сыйлап баш ийишим керекпи, угушум керекпи дейт. Жок, андай эмес. Албетте, ата энени сыйлоонун өзүнүн орду бар жана бул күнөө иште баш ийүү деген бул башка маселе. Күнөө иште биз ата эне болобу, башка адам болобу, эч бирине баш ийбейбиз, анткени биз күнөө иште баш ийген болсок, Алла Таалага каршы чыккан болобуз. Ошондуктан кайсы бир ата эне күнөө ишке буйруган болсо, биз сый урмат менен айтып, ата энеге түшүндүрүп айтып, түшүнгөндөрүнө: «Бул Алла Таалага жакпаган, динге каршы келген иш, бул ишти аткара албайм, бул иште сизге баш ие албайм, мени туура түшүнүңүз», — деп, ошол иште баш ийбей, калган жакшы, башка жакшы иштерде баш ийип, сый урмат көрсөтө беришибиз керек. Мына, Алла Таала Куранда бул жөнүндө айтып атат. Биз инсанга ата энеңерге жакшы мамиле кылгыла деп буйрук кылдык. Эгерде ата энең сени ушул ширк кылганга, кафырлыкка түрткөн болсо, ошого аракет кылып сени кыйнаган болсо, анда ал ата энеңе баш ийбе деп, мына Алла Таала ачык айтып кеткен. Мына ошол күнөө иште баш ийбе деп атат. Эгерде кайсы бир ата эне ата энесин, өзүнүн баласын күнөө ишке, жаман ишке буйруган болсо, мисалы, ата эне балдарын арак алып кел деп же болбосо тамеки алып кел деп, же болбосо баланчанын малын уурдап кел деп, ушуну туура эмес иштерге буйруган болсо, эми ата эне ар түрдүү да, ар кандай адамдар бар да, жакшысы бар, жаманы бар. Ошондо кандайдыр бир жаман иштин түрүнө буйруган болсо, биз андай жаман иштерде баш ийбешибиз керек. Бирок то башка убакта жакшы мамиле кылып, ата энеге жакшы мамиле көрсөтүп, сый урмат кыла беришибиз керек. Балким, ата энеге эң жакшы сый урматтардан бир, эң сый урматтын, ошо ата энеге болгон сый урматтын туу чокусу ошо ата энени ушу туура эмес иштерден кайтаруу, динди үйрөтүү ошолорго, ата энеге таухидти үйрөтүү, ата энеге Алла Таалага жалгыз сыйынууну үйрөтүү, намазду, зекет, орозо, ажылыкты, ушундай исламдын түркүктөрүн, ушу ислам деги эле, жалпы исламдын парыздарын, ислам дининин шариятын үйрөтүү — бул ата энеге кылган эң чоң жакшылык. Балким, ошентип ата энебизди биз куткарабыз жаман иштерден, динди үйрөтүп, кайтарып: «Ата, апа, бул кылганыңыздар туура эмес, бул айтканыңыздар динге жатпайт, бул иштерге баш ие албайм, Кудай Таалага тобо кылыңыздар, жакшы иш кылыңыздар», — деп жакшы насаат айтып, ата энеге кайрылуу — бул эң чоң сый урмат көрсөтүү болуп саналат. Мына ар бир адам ушундай кылыш керек. Жана Алла Таала башка мына аятта айтып атат: ушу ата энеге жакшылык кылгыла деп айткандан кийин. Эгерде ошо ата энеңер силерди туура эмес күнөө ишке түрткөн болсо, ширк кылгыла, кафырлык кылгыла деп аракет кылган болсо, анда ага баш ийбегиле. Ата энеңерге баш ийбегиле. Бул дүйнөдө болсо жакшы мамилеңерди кыла бергиле деп Алла Таала айтып атат. Ата эне канча жашаган убакыт болсо бул дүйнөдө, мына ошол жашоонун ичинде ата энеге күнөө иштерде баш ийбестен, андан башка болгон жакшы иштерде баш ийип, ошого жакшылык кылып, жакшы мамиле кылып өтө бергиле деп атат Алла Таала айтып атат. Бул дүйнөдө ал ата энеңерге жакшы мамиле кылып, сый урмат менен өткүлө деп атат. Мына көрдүңүздөрбү, Алла Таала бул жерде ата эне кафыр болуп, ширк күнөөсүнө түртсө дагы, туура эмес иштерге түртсө дагы, алардын акысын ордуна коюп атат. Аларды таштап кетип калгыла, карабай койгула деп айткан жок. Ошо күнөөгө буйруса, ошо күнөө ишинде баш ийбегиле, бирок аларга бул дүйнөдө жакшы мамиле кылгыла, сый урмат көрсөткүлө деп Аллах Субхана Таала ачык айтып кетти. Көрдүңүздөрбү, урматтуу бир туугандар, мындан өткөн улук сөз барбы, мындан өткөн ыйык сөз барбы? Аллах Субхана Таала мына өзүнүн Куран ыйык китебинде ачык айкын ата эненин кадыр баркын бекемдеп, баса белгилеп айтып кетти. Андан кийин айта турган болсок, мисалы, ата энеге жакшылык кылууда көптөгөн ар кандай суроолор пайда болот. Мына ата энеге тирүү кезинде кандай мамиле кылууну билдик. Ар бир мусулман ошо ата энеси тирүү кезинде жакшы мамиле кылып, сый урматына татып, ата энени, ата энесинен жакшы дуба алганга аракет кылып, бул дүйнөдө ошо бейиштин жолун даярдаганга аракет кылыш керек деп айттык. Бул ата энеге жакшылык кылуу бул дүйнө менен эле чектелбейт. Биз ата энебиз өтүп кеткенде да, өтүп кеткенден кийин дагы жакшылык кылсак болот. Мисалы, жашоодо ар кандай да: кээ бирөөсүнүн ата энеси тирүү азыр, кээ бирөөсүнүн ата энеси өтүп кеткен, кээ бирөөсү тирүү кезинде ата энесине жакшы мамиле кыла албай калган, өкүнүп калгандар бар. Же болбосо ата энеге жакшылык кылууну ата энеси өткөндөн кийин түшүнүп калгандар бар. Аларга дагы жол ачык. Албетте, ким билип туруп ушул тирүү, ата энеси тирүү кезинде жакшылык кылбай калган болсо, бул чоң жоготууга учурады. Бирок үмүт үзбөстөн, ошо ата энеси өтүп кеткенден кийин дагы жакшылык кылса болот. Анткени Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Муслимде келген хадисте айтып атат, Абу Хурайранын хадисинде: «Адам баласы өлгөндөн кийин баардык амалдары токтойт, — дейт, — жакшы амалдар. Бир гана үч амалы калат, — дейт. Бул ошо адамдын калтырып кеткен садака жария деп коет, жакшылык кылып кеткен иштери, элдер пайдалана турган жакшылык кылган иштери. Экинчиси — калтырып кеткен илими, элге жеткирген илими. Ошондон кийин пайдаланып амал кылган болсо, анын да сообу жетип берет. Үчүнчүсү — артында калган жакшы баласы, — дейт, — дуба кылса», — дейт. Мына көрдүңүздөрбү, ошо ата энеге артында калган баласы дагы, жакшы баласы пайда келтире алат. Кантип пайда келтире алат? Ошо ата энесине дуба кылат, Алла Таалага жалдырайт, тилек кылат Алла Таалага: «О Алла Таала, ата энемдин күнөөсүн кечир, ата энемдин даражасын көтөрө көр, кыямат күнүндө тозок отунан сакта, баардык жакшылыктарыңды бер», — деп күндүр түндүр эстеген сайын ата энесине дуба кылган болсо, мына бул нерсе жетип барат. Балким, ата энеси өтүп кеткенден кийин ошо артында калган баланын ата энесине. Эң жакшы кылган жакшылыгы бул ата энеси үчүн күйүп дуба кылып, ал ата энеси үчүн Алла Тааладан кечирим сураганы. Бул эң чоң жакшылык. Ооба, адам баласы тирүүгөсүндө балким ата энесине үй салып берип, машина алып берип, кийим алып берип, акча бериши ыктымал. Бул дагы жакшы нерсе. Бирок андан дагы жакшы нерсе, жана жогоруда айтып кеткендей, ата энесине күйүп, ата энесине дин үйрөтүп, ата энесин динге чакыруусу. Анан жана ата энеси өтүп кеткенден кийин ошол баланын ата энеси үчүн дуба кылып, тилек кылып, Алла Таалага жалдырап дуба кылышы. Бул эң чоң жакшылык ата энеси үчүн. Андан кийин мына кичинекей ажы, чоң ажылык кылса болот. Ата энесинин атынан садака кылып, мечит салдырып, жол салдырып, кудук каздырса болот. Мына ушуга окшош эл пайдалана турган иштерди кылса болот. Керек болсо, ошо ата энесинин туугандары менен, тайэке тайэжелери менен, ата энесинин таята тайэнелери менен, апа жагынан болсо, ата жагынан болсо, чоң ата, чоң эне, байке, эжелери менен, ошо атасынына байланыштуу болгон баардык туугандары менен жакшы мамиледе болгон болсо, ошолорго белек селектерди берип, аларга зыярат кылып, жакшы сөздөр айткан болсо, бул дагы ата энеге сый көрсөтүүнүн ичине кирет дагы жана ошол адам үчүн сооп жазылат. Мына Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн Хадижа деген жубайы болгон, биздин энебиз. Ошол өтүп кетсе дагы, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кой союп, анан койдун эттерин бөлүп, ошол Хадижа энебиздин досторуна таратып берген. Бул Хадижа энебиздин туугандары, жакын ата энесин эмес, Хадижа энебиздин керек болсо досторуна чейин ошол тамак самак таратып берген да, ошол жакшылык болсун деп. Мына мындай нерсе Ибн Умар деген, Абдуллах ибн Умар деген сахаба менен биргеликте болгон. Муслимде келген хадисте, Ибн Умар өзүнүн жолдоштору менен жолдо баратып, Меккеби же бир башка жолдо баратып, жолдон бир адамды көрөт, айылдык адам, араби деп коет. Анан Ибн Умар ошол адамдан аты жөнүн сурайт. Аты жөнүн сурагандан кийин, тааныгандан кийин, ошол адамга башында кийип турган селдесин жана минип бараткан эшегин берет: «Мына, муну минип ал дагы, муну кийип ал», — деп. Ошондо жанындагы турган адамдар сурайт да: «Сиз эмнеге буга көп нерсе бердиңиз? Бул айылдык эле адам, буга аз эле берсеңиз, ошого ыраазы болмок», — деп айтканда, ал сахаба эмне деп жооп берди? «Бул кишинин атасы, — дейт, — менин атамдын досу эле», — дейт. Көрдүңүздөрбү? Бул өзү эмес, бул кишинин атасы менин атамдын досу эле деп атат. Көрдүңүздөрбү? Ошондуктан ошондой жакшылык кылып атат. Керек болсо, ата эненин досу эмес, досунун балдарына да жакшылык кылса, бул ата энеге сооп тиет. Мына ошол, мына сахаба мына ушул нерсеге амал кылып, ошол адамга ушундай сый көрсөттү. Көрдүңүздөрбү? Аллаху акбар! Исламдын бул улуулугу, ата эненин ордун кандай көтөрмөлөгөн. Ошо өтүп кетсе дагы, ата энеге жакшылык кылуу эч качан тыйылбайт. Анан көп адамдар бар, ата энеге өтүп кеткенден кийин жакшылык кылууну билишпейт. Ата энеси өтүп кетсе, намыс үчүн элдерди чогултуп, мал союп, куран окутуп коеюн, кафеде окутуп коеюн же үччүлүгүн, же жетилигин, же кыркылыгын белгилетип коеюн, же аштыгын белгилеп коеюн, же болбосо бейитине барып, мүрзөгө барып, коргон жасатып же эстелик тургузуп коеюн, сүрөтүн коюп коеюн деп, ошону жакшылык деп ойлошот. Булар жакшылык эмес, булар ислам көрсөткөн жакшылык эмес. Бул балким исламга кирген, булар жаңылык, исламдагы жок нерсе. Чыныгы жакшылык эмне? Жана жогоруда айтып кеткен нерсе: ата энеге дуба кылалы, ата эне үчүн садака берели, элге мактанбай эле, кур намыс кылбай эле, элге көрсөтүп, бай кедейди аралашып чакыртпай эле, эч кимге билгизбей эле, жетим жесирлерди таап, ошолорго кийим алып берсек, ошолордун тамак самагын камдап берсек билдирбестен, мына ошону ата энебизге арнап койсок, ошо садака болуп кете берет. А биз элдерди кафеге чогултуп алып, куран окутуп, мактанып, аш той өткөрүп ата энебиздин атынан, бунун баары тең эмне? Бул эл көрүш үчүн эле кылган, эл айтпасын деп кылган эле иштер. Мунун сооптору жетпейт, анткени мындай нерсени Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кылган эмес, сахабаларына да буйруган эмес. Сахабаларына буйруган нерселер жана жогоруда айтылган нерселер: мына кичи ажылык кылуу, чоң ажылык кылуу, садака берүү, садака жарыяга, элге пайда келтирбей, ата эненин бир туугандары менен, жакындары менен жакшы мамиледе болуу, ата эненин достору менен жакшы мамиледе болуу, ата энеге дуба кылуу, тилек кылуу. Мына ушунун баары жакшылык. Ушунча көптөгөн жакшылыктар бар. Ошонун баарын таштай калып эле, биз элдер айтпасын, элдер кеп кылып койбосун, сөз кылып койбосун деп, жанагындай элдер адат кылып алган динде жок нерселерге кайрылабыз. Үчүлүгүн өткөрөлү, анан кыркылыгын өткөрүп, жылдыгын өткөрөлү, анан кафеде куран окутайын, элди чогултуп, анан бейшембилик өткөрөйүн, жыт чыгарып коеюн деп эле исламда жок нерселерди кылабыз да. Мунун баары эмне? Ошо билбестиктен кылып атат. Алла Таалага ибадат кылууда, ата энеге жакшылык кылууда кур намыстын кереги жок. Кур намыс эки дүйнөдө тең пайда бербейт. Биз акыретти ойлошубуз керек. Ошо кылып аткан ишибиз Алла Таалага жагып атабы, Алла Таала ушул нерсени кабыл кылып атабы, ушул нерсе сооп ата энеме жетет болду бекен деп, ошого кам көрүшүбүз керек. А элдер айтып койбосун, элдер жамандап койбосун, элдер ата энесине куран окутуп койду деп, окутпай койду деп айтпасын, жылкы сойбой койду, кой сойбой койду, уй сойбой койду деп айтпасын деп, кур намыс кылбашыбыз керек. Биз Алла Тааланын ыраазылыгын үмүт кылышыбыз керек. Эл оозунда элек жок, элдерге канча жакшылык кылсаң деле айта берет алар. Ошондуктан эмне, Алла Тааланын ыраазылыгын издеп, кайсы нерсе туура, кайсы нерсе чыныгы ата энеге пайда алып келет деп, ошону ойлошубуз керек. Менимче, акылдуу мусулман. Өзүнө бул дүйнөдө дагы, акыретте да пайда бере турган нерсени кылат, куру намыс калтырбай. Мына ошондуктан, мусулман, бир туугандар, ушул нерсеге жакшы көңүл буралы. Ата энебизге өлгөндөн кийин ушундай жакшы мамиле кылалы. Анан ошондой эле кээ бир адамдар бар, мисалы, ата энеси тирүү болсо дагы, алыс жерде сапарда жүрөт же бир жерде иштеп жүрөт же илим талап кылып жүрөт, ата энесинин жанында жок. Алар дагы кандай мамиле кылат ата энесине? Алар дагы ата энесине жакшы мамиле кылганга мүмкүнчүлүктөр бар. Мына азыркы заманда технология өнүктү. Ата энесине чалып сүйлөшсүн, ата энесинин көңүлүн көтөрсүн, тез тез байланышып турсун, колунан келсе, акча жиберип турсун, муктаждыктарын жаап турсун. Жана ошондой эле ар дайым намазда турганда же башка акыбалда болбосун, ал ата энесине дуба кылып, тилек кылып турсун. Менимче, валлаху алам, эгерде ким ата энесине бул дуба кылбаган бала, бул ата энесине тилек кылбаган бала ата энеси үчүн, бул ал жакшы бала эмес. Эми ошол ушул нерсени билбей эле жүрүп эле кылбай, аткарбай калбасо, билип туруп ошо ата энесине дуба кылбай жүргөн бала, бул жакшы бала эмес. Бул ата энесин сый урмат кылбаган баланын катарына кирет. Ошондуктан ата энеге бул өтө жеңил нерсе. Чын ниет менен, чын ыхлас менен Алла Таалага жалдырайлы. Намазда баскан турган сайын Алла Таала тилек кылып, ата энебиздин даражасын көтөрүп, күнөөсүн кечир, ырайым кыл, бейишке киргиз, тозоктон сакта деп. Бул ар бир адам колунан келет да. Ошондуктан буга нерсе дагы көңүл буралы. Андан кийинки маселелердин бири, мисалы, ушул маселеге көп көңүл буралы. Жана башында да айтып кеттик, көп адамдар бар, альхамдулилля, динди түшүнүп, туура жолго түшүп калган балдар бар, жаштар, кыздар бар. Анан тилекке каршы, ошолордун ата энеси туура эмес жолдо жүргөн ата энелер бар да. Же динге толугу менен каршы, же жарым жартылай каршы, же болбосо диндеги жок нерселерди, диндеги бидаат, жаңылыктарды кылган ата энелер бар да. Өзү динде намаз окуйт, жакшы иштер кылат. Кээ бирөөсүнүн атасы имам болуп калышы ыктымал мечитте же азанчы болуп калышы ыктымал, же болбосо эл алдында оозу калынып калган молдоке болуп калышы ыктымал. Бирок исламга каршы болгон кээ бир бидааттарды, динде жок жаңылыктарды, күнөө иштерди кылат. Анан ошондой ата эне менен мамиле кылууда кээ бир жаштар, кээ бир балдар туура эмес кадамдарды кылып, кемчиликтерди, каталарды кетирип коюшат. Албетте, биз жана башында айтып кеткендей, айтып кеттик башында, ата эне күнөө иш кылган болсо, күнөө ишке буйруган болсо, ага баш ийген болбойт. Бирок башка жакшы иштерди баш ийишибиз керек. Жана ошондой эле ата энеге эң жакшылык кылуунун туу чокусу ошо ата энени туура эмес күнөө иштерден кайтаруу дедик. Мына ошондуктан кимдин ата энеси туура эмес иш кылып жүргөн болсо, дагы эле жакшылыкты жеткирсе, аны кабыл албай кайтарып жүргөн болсо, ошондой бир туугандарга айтат элем: ата энеңиздер ошондой болсо дагы, ата энеңерге жылуу, жакшы мамиле кылгыла. Анткени муну Алла Таала буйруду, биздин буйругум эмес. Жакшы мамиле кыл жана ошо менен биргеликте ошо жакшы мамилеңерди тажабастан уланткыла насаат менен биргеликте. Өзүңөр насаат айта албасаңар, ата энеңер менен тең болгон, жаштары бир болгон же улуу болгон, жакшы түшүнүктүү адамдарды алып келип айттыргыла. Ошого ата энеңерге динди жакшы мамилеңер менен жеткиргиле, өзүңөрдүн жакшы жагыңарды көрсөткүлө. Балам оңолуп атыптыр, балам түшүнүп атыптыр, туура айтып атса керек деп силерди ээрчигендей болсун. Кылган ишиңер менен көрсөткүлө. Ата энеңерден тилиңерди тыйгыла, ата энеңерге эч качан катуу айтпагыла: бул түшүнбөйт, диндеги жаңылыктарды кыла берет, мени укпайт деп. Бул нерсени мен мына сиздерге да айтып атам. Бул биринчи өзүм ушул нерсеге амал кылайын деп атам. Баарыбыздын эле кемчилигибиз бар, баарыбыз тең эле ката кетиребиз, баарыбыз эле ата энебизге туура эмес сүйлөп коебуз, айрыкча даават кылып аткан кезде. Бир гана Алла Таала ырайым кылып, жакшы кулк мүнөздү берип койгон адамдар эле кутулбаса, көпчүлүгү адамдар ошону кылат. Ошондуктан бул нерсени сиздерге эмнеге айтып атам? Өзүм ушуга биринчи амал кылайын деп. Жана ошондой эле угуп аткан окурмандар, ошол нерсеге үндөп атам: ата энеңиздерге жылуу мамиле кылгыла, дааватты жакшы кылгыла. Алар укпаса, кол шилтеп, жаман сөз сүйлөп, башты чулгуп, аларга туура эмес, катуу мамиле кылбайлы. Ошо ата энебиз ошо билбестиктен ошол нерсени кылып атат. Тажабастан айта берели, ошо дайыма такай эле айтып туралы, ылайыктуу убакытты таап. Күн сайын эле тажабат айта бербеш керек. Ошо өзү ылайыктуу болгон убакыт келгенде, ошону тандап, ушул убакта ата энем угуп калсын, билип калсын деп айтып, же болбосо бирөөнү айттырып, же китеп берип, же болбосо жазылган сабактарды угузуп, ата энебизге ушундай жакшылык кылалы. Эгерде чыныгы ата энебизди жаман иштерден куткарууну каалаган болсок, ата энебизге ороңдобойлу. Айрыкча жанагындай ата энеси молдоке болуп, элдин алдында белгилүү болуп калган имам болобу же башка болуп калса, ошолорго туура мамилени үйрөнөлү. Анткени алар ошентип үйрөнүп, көнүп калышкан. Динде жок жанагы жомокчу молдолордон, чала молдолордон динге каршы келген нерсени уга берип, уга берип, алардын жүрөктөрүнө, аң сезимине сиңип калган. Аны чыгарыш үчүн бир топ убакытты талап кылат. Эң негизгиси, Алла Таалага жалдыраш керек. Ошондой балдар ошо ата энеме туура түшүнүк берип, туура эмес ойду, ой пикирден алыстат деп, Алла Таалага дуба кылып, жана ошо менен биргеликте. Жанагындай туура жолдорду колдонуп, ата энеге даават кылышыбыз керек. Эч качан ата энеге туура эмес сүйлөп, алар катуу мамиле кылбашыбыз керек. Алла Таала айтып атпайбы: "Аларга жаман сөз айтпагыла, каяш айтпагыла", – деп атат, "колуңарды шилтебегиле", – деп атат, "катуу жооп кайтарбагыла", – деп атат. Балким анын тескериси, "аларга жумшак, жеңил сөз айткыла", – деп атат, оор сөз айтпагыла. Ошол себептен дааватты дагы, туураны дагы жакшы, жумшак кылып көрсөтөлү. Бул өзүбүз үчүн эле кемчилик, өзүбүз үчүн эле ката болуп эсептелинип калат, эгерде биз туура эмес мамиле кылган болсок. Ошондуктан мына илим алып жүргөндөр, даават кылып жүргөндөр ушул маселеде, динди жеткирүүдө жана түшүнбөй аткан ата энеге жеткирүүдө өтө этият бололу, сактаналы, айрыкча тилди, кулк мүнөздү абайлайлы. Биз кээде туура сөздү эле айтабыз, ошо туураны ошо туура эмес жеткирип алабыз. Бул өтө чоң каталык. Анан ата эне кээде намыстанып, кээде билимсиздик, наадандыктын айынан туура нерселерди четке кагып коет. Анан өзүбүз дагы пайда албай, алар дагы пайда албай, орто жолдо калабыз. Ошондуктан бул маселеде этият бололу, ата энеге жакшы көңүл буралы. Эч качан "мени укпай койду, мени укпай атат, бул бидат иштерди, туура эмес иштерди кылып атат" деп, ата энеден алыстап, аларга жаман мүнөздөрүбүздү көрсөтүп, кылыктарыбызды көрсөтпөйлү. Бул өзүбүз үчүн эле жаман. Ата эне мындай нерсеге татыктуу эмес. Ата эне жакшы мамилеге татыктуу, жаман болсо дагы жакшы мамилеге татыктуу. Мына Ибрахим алейхисалам атасы кафыр болсо да, ага даават кылганда, кайрылганда эмне деп айтты? "О атаке" деп, "я абати" деп кайрылган. Атасына жакшы, жылуу сөз менен кайрылган. Биз ошол ыкманы колдонушубуз керек. Ошо менен ата энени тартканга аракет кылышыбыз керек. Эгерде жаңылыштык менен же болбосо ачууга алдырып, катуу сүйлөп, туура эмес кылып алсак, ошо дароо ошол нерсени оңдогонго аракет кылышыбыз керек. Текеберленип, баягы таштап койбой же жүрө бербестен. Катуу сүйлөп алдыкпы, ата энеден кечирим сурайлы, жумшак сөз айталы, ошонун аркасынан белектерди берели, "кечирип коюңуз" деп айталы, кийинки мамиледе жакшы мамиле кылганга аракет кылалы. Мына ошондо гана биз ата эненин кадыр баркын билген болобуз жана ата энени ошо туура жолго чакырган болуп эсептелебиз. Эгерде мындай ыкмаларды колдонбосок, урматтуу мусулман бир туугандар, өзүбүз үчүн, ата энебиз үчүн жана башка туугандар үчүн жана жалпы мусулмандар үчүн зыян кылбашыбыз ыктымал. Кудай Таала андай нерселерден бизди сактасын. Мына ушундай кыскача ата эне жөнүндө осуят кылып коеюн деп чечтим. Аллах Субхана Таала баардыгыбыздын ата энебиздин күнөөлөрүн кечирсин, ата энебиздин даражасын көтөрүп, бейиштен орун берип, тозок отунан сактасын жана бизди ата энебизге жакшы мамиле кылуучу момун мусулмандардан кылсын. Аллахумма салли ва саллим аля абдика ва расулика набийина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин.